Assalamu алейкум, урматтуу Үчкүмбек YouTube катталуучулары, кайрадан эле мекендештерге миграция жаатында маалымат берүүнү туура көрдүк. Бирден лайк басыңыздар. Россия Федерациясында жүргөн мекендештердин группа контакттарына, ошондой эле жакында Россиядан келген мекендештерге дагы жиберип койгонду унутпаңыздар. Бүгүнкү күндө мекендештердин суроо талабы аябай көп. Биз реестрден чыга албай калдык. Москвада жүрөбүз же Россияда жүрөбүз, биз эмне кылышыбыз керек деген биринчи суроо. Андан сырткары ошол 2025-жылы реестрден чыга албай Кыргызстанга келдик. Биз Россияга кирсек болобу деген суроолор. Ошондой эле үчүнчү суроо. Административный штраф алганбыз, печаттын артында просрочный болгон үчүн, ошондой эле реестрден чыга албаган үчүн административный штрафтар алганбыз. Дальнейший биз депорт болобузбу деген суроо. Бүгүн ошол 3 суроого сиздерге жооп берели. Мыкты юрист Гүлза жекебиз. Саламатсызбы? Саламатчылык. Мына 2025-жылы Россиядан Кыргызстанга келгендер биз Россияга кирсек болобу деген суроо аябай көп болду. Качан кирсек болот деген суроончу. Ошолорго кандай кеңеш берет элеңиз? Анан кандай мекендештерибиз кирсе болот, кандай мекендештерибиз кирбесе болбойт? Бул реестр маселеси эми билесиңер, 2025-жылы чыккан закон. Негизи бул айтылып келе жаткан, эгерде сиз документтериңерди оңдобосоңор реестрге түшөсүңөр деп. Бул реестр эми сигнал да, что документтериңердин какой-то бир документтериңер жетишпейт, же болбосо ушул базаңарга көрүнбөй жатат деп. Биз көп учурда биринчи башында ушу реестрге массалап түшүп баштаганда трудовой договорлорду привязка кылып, МВДнын сайты аркылуу письмо заявление жазып жаттык. Ошолор реестрден чыгып жатты. Андан кийин уже усиленно реестр башталды. Вообще көп мекендештер ошо реестрден чыга албай улам сайын отделдерге барып атып, кээ бирлерибиз выдворение болуп калып атышты. Ошондуктан урматтуу мекендештер, эгерде сиз реестрден чыкпаган болсоңуздар, желательно Кыргызстанга чыгып кеткиле деген дагы маалыматтар көп берилип жатты. Жана ошондой эле посольстводан да ошондой маалымат берип жатышты. МВДдан дагы лучше чыгып кеткиле, реестр маселеси чечилбейт деп айтып жаттык. Биз да ошол нерсени айтып жаттык. Эмне үчүн? Көп мекендештерибиз 13 сентябрга дейин ошол легализация процедураны өтпөй коюшту. Ошо указ президентаны колдонушкан жок да. Ошонун негизинде көпкө чейин реестрден чыга албай жатышты. Реестр маселеси бул мындай серьезный нерсеге айланып кетти да бүгүнкү күндөчү, серьезный нерсеге. Ушул реестр маселесинен чыгабыз деп көптөгөн мекендештер ортомчуларга акча берип бүгүнкү күндө алданып калгандар дагы аябай көп. И реестр маселесинин негизинде дагы взятка берип койду деп уголовный иштер да козголуп жатат. Ошондуктан реестрге түшүп калган болсоңуздар, Кыргызстанга ким Россияда болсо чыгып кеткиле. Россиядан уже чыгып кетип биякта жүргөн болсоңуздар, эми кире берсем болобу деген моменттер болуп атат да. Ошолорго айтып коеюн. Срок административной ответственности, административдик ответственностька, административдик иш козгогонго 1 жыл берилет да. Эгерде сиз 25-жылы ушул документи жок жүрүп, анан чыгып кетип Россиядан кайра кире турган болсоңуздар, ошо 25-жылы документ жазабай жүргөн деген статья менен айыпталып 5 жылдык выдворение алып калышыңыз мүмкүн. Эгерде действительно сиз мындай документтериңерди эч кандай кам көрбөй көптөн бери жүргөн болсоңуздар. Ал эми официалдуу түрдө бүт документтерине кам көрүп, просто единственное печать койдура албай ушундай кыйналып анан чыгып кеткендер болсо, аларга возможно административный ответственность койбой, в дальнейшем 2026-жылы эч кандай нарушениясы жок болуп, в дальнейшем иштеп кеткенге возможностьтар берилиши мүмкүн. Ошондуктан урматтуу мекендештер, прежде чем Россияга кирерден мурун официальный запрос МВДга жазып көрүш керек. МВДнын сайтын билесиңер баарыңар. Биякта деле иштейт экен МВДнын сайты. Ачасыңар МВДнын сайтына, письмо, обращение жөнөтөсүңөр. Мен ушунчадан бери реестрда жүргөм. Азыр Кыргызстандамын, на территории Кыргызстана. Мен Россияга кире турган болсом, ограничение жокпу, барбы, базамда обновление болду, болгон жокпу деп официальный заявление жазып кетиресиздер. Эми официальный заявление жазганда мындай свободной форме эле жазасыңар. Обязательно юридический формулировканын кереги жок. Жазасыңар да кетиресиңер заявленияны. Ал заявление 30 күн каралат. 30 күндөн кийин ответ аласыңар. Ошо ответтин негизинде анан Россияга барыңыздар.
Ал ответи жок. Россияга азыр шашып ушуп барыштын кереги жок. Мына кайра эле реестрге кирип калып атышат. Аэропорттон түшүп уже тышка чыгып бараткан жактан отделды полициялар кармап туруп, отделге апарып выдворение кылып жатышат. Мына 3 январдан баштап бизге күнүгө уже кардарлар кайрылып атат, которые выдворение 5 жылдык алып калгандар. Мен еще раз айтып атам, срок административной ответственности, административка силерге возбуждение кылганга 1 жыл. Ошон үчүн силер мына 25 болот атпайбы, а силер 26 болот кирип атасыңар. Ошондо 1 жылдын эсеби менен силер мындай документи жок жүргөндөргө ошондой выдворение берип жатат. Урматтуу мекендештер, чтобы выдворение алып калбаш үчүн заранее документтериңерге кам көрүңүздөр. Экинчи суроо боюнча жооп бере турган болсок, бул штрафтар деп атат. Бул негизи туура суроо. Көптөгөн мекендештерибиз ошо штраф алып, продление кылып жүргөндөр бар, миграционный картасын, регистрациясын, штраф алып, реестрден чыгып жүргөндөр бар. Бүт бар тең ушул штраф алды деп базага киргизилет. Эгерде сиз уже экинчи штраф ала турган болсоңор, это прямой запрет, либо сразу ошол отделден выдворение жазып беришет. Ошондуктан штраф албаганга желательно аракет кылыш керек. Штраф албаганга документти алдын ала кам көрүш керек, урматтуу мекендештер. Штраф албагыңыздар, мындайча айтканда. Выдворение, запрет бул две разные категории. Выдворение ошол выносится именно постановление МВД аркылуу жазылат и выдворяют 5 жылга. А запрет болсо ошо силер кичинекей штрафтарды алып жатпайсыңар, улам эле штраф алып атасыңар, же болбосо ошо миграция жактан штраф или административный штраф, жанагы ДТП, ПДД бузду деп. Ошонун бүт баары тең базаңарга киргизилет, дагы автоматтык түрдө запреттер коюлат. Акыркы күндөгү кайрылууларды угуп көрсө, көптөгөн мекендештерибиз Россиядан келиптир бул жака. Бирок Россияга кире албай аткандар бар экен да, бир запретим бар экен, бирок билбейм запретим, канча жылга коюлган, эмне запрет түшүнбөйм дегендерчи. Ошол запрет боюнча айта кетсек, биз официальный письмо запрос жөнөтүп бере алабыз МВД сайтына. Ошол МВДдан официальный письмого ответ келет. Мол статья менен запрет коюлган бул жаранга деп ошол статьяны көрүп туруп анан силерге толук информация бере алабыз. Биз ошондой запреттериңерди да текшерип бере алабыз. Урматтуу мекендештер, эгерде сиз запретиңер эмне себептен болгонун билбей жатсаңыздар. Биздин офистер Ошто, Манас шаарында жана ошондой эле Бишкекте дагы бар. Ошо Кыргызстанда болсоңуздар кайрылсаңыздар болот. Биздин услугаларга бул запреттердин түрү кирет. Россияга запрет понятие растяжимое барыңар билесиздер. Статьялары көп. Ошого жарашыктуу силерге консультация берип, дальнейшем сопровождение кылабыз. Андан тышкары гражданский иштер боюнча да алып барабыз. Бул разводы, алименты, установление отцовства. Жана ошондой эле сопровождаем еще юридически, эгерде сиз Россиядан же Кыргызстандан недвижимость ала турган болсоңуздар. Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, сиздерге Барс Мед клиникасынын жогорку сапатта көрсөтүлгөн медициналык кызматтарын тааныштырып өтөбүз. Урология, инфекциялык жана жугуштуу ооруларды дарылоо, сүннөткө отургузуу, операциялык жардамдар, гинекологиялык кызматтардын бардык түрлөрү, кош бойлуу энелерге жана ымыркайларга кам көрүү, инфекциялык жана жугуштуу ооруларды кароо. Стоматология, тиш алуу, тиш салуу, брекеттердин бардык түрлөрү, имплантация, тишке байланыштуу бардык көйгөйлөрдү кароо жана дарылоо. Кошумча адистердин кызматтары: эндокринолог, травматолог, кардиолог, хирург, дерматовенеролог, лор, невролог, УЗИ, ЭКГ, анализдердин бардык түрлөрү, процедуралык кабинет.
Биздин дарек метро бульвар Рокоссовского, экинчи чыгыш дарек Ивантеевская көчөсү 21, байланыш номерлер +7995 557 10 44 +7926 442 09 15. Эскертүү, Учкунбек каналынан барсаңыз, бардык кызматтарга 20% карзандатуу каралган. Шашылыңыз, сиздин ден соолугуңуз биз үчүн маанилүү. Бишкекте коомдук тартипти бузган кыздар кармалышты. Бүгүн 3 январда Бишкек милициясы каладагы көңүл ачуучу жайлардын биринде мушташка шектүү кыздар кармалганын билдирди. Ага ылайык милицияга 2 январда саат 3:00 Жумабек көчөсүндө жайгашкан көңүл ачуучу жайлардын биринде бир нече кыздын ортосунда мушташ чыккандыгы тууралуу билдирүү түшкөн. Бул факт Свердлов Рейптин маалыматтарды каттоо журналына катталган. Анын жүрүшүндө майда бей баштык негизинде 24-21 жаштагы жарандар кармалып, убактылуу кармоочу жайга киргизилди. Мындан тышкары жаран мүлүктүк зыян келтирүү боюнча иш козголуп, иликтөө иштери жүрүп жатат. Айланма жолдун Кантка жакын жеринде 4 автоунаа кагышкан жол кырсыгы болгонун күбөлөр билдиришти. Жабыркагандар тууралуу маалымат жок. Окуяны жол милициясынан тактап жатабыз. Булак Спутник эжи. Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, Кыргызстанга жүк салам десеңиздер, өзүнүн мекендештер көп жылдык тажрыйбасы бар, үйүңүздөрдөн алып кетет. Сіздер чалуу эле адрести айтасыздар. Бул жерде айына 4 жолу, 5 жолу Кыргызстанга отправка болот экен. Кече жакында кеттир, буюрса бүгүн эртең ушул жүктөр фурага жүктөлүп чыгат экен. Ушул Бактыбек агама кайрыласыздар, ишеничтүү, көп жылдык тажрыйбасы бар. Көп жылдан бери биз дагы жүк салган үчүн атайын келип мекендештерге чагылдырып тартып берип атабыз. Группа контакттарына бөлүшүңүздөр. Кичине жүктөн баштап чоң жүккө чейин алып барышат. Ушундай холодильниктерди, ушундай айнектерди, көптөгөн көлөмдөгү жүктөрдү ишеничтүү, аманатка кыянат кылбай жеткиришет. Баштапкы төлөм жок Россиянын бардык аймагынан 6% менен үй алгыңыз келеби? Айына болгону 50 000 рубльдан жогору төлөп, кыялдагы үйүңүзгө ээ болуңуз. Planeta 312 компаниясы сиздин ыңгайыңыз үчүн иштейт. Эгер акча топтоп, кыймылсыз мүлк сатып алгыңыз келсе, өз үйүңүздө жашоону эңсеп жатсаңыз, жакшы инвестиция кылууну ойлосоңуз, же болбосо Россиядан Кыргызстанга акчаңызды көбөйтүп кайткыңыз келсе, биз жардам беребиз. Биз сунуштайбыз. Батирлер, жер үйлөр, коммерциялык мүлк, жер участоктары, машина коюучу жайлар, жер алып, үй салуу жана кайра сатууга жардам. Кызматтар: 7 жашка чейин балдарыңыз болсо, 6% менен үй алсаңыздар болот. Банктан ипотека алууда одобрение. Юридикалык тазалыкты текшерүү, рефинанс кылуу, сатып алуу, сатууда коштоо, страховка жана салык кайтарым, налоговый вычет. Биздин дарек: Волгоградский проспект 28, строение 1, офис 238, байланыш номерлер +7926 826 0822, +7965 311 53 51. Planeta 312. Биз менен үй алуу мүмкүнчүлүгү ар бир адамга жеткиликтүү. Баштапкы төлөмсүз. Шашылыңыз. Учкунбек каналында биринчи жолу болуп жаткан болсоңуз, каналга катталып, лайк басып, ой пикир калтырууну унутпаңыз.